Кыргызстанда жылына орто эсеп менен 300 зордуктоо катталат. Бирок аялдарга карата көптөгөн сексуалдык кылмыштар катталбай калышы мүмкүн. Зомбулукка кабылган аялдын алдында суроо туулат. Милицияга арыз берүү керекпи же жокпу? Жапа чеккен аял ойлоно баштайт. Балким болгон окуяны жакындарын билип койсочу? Кантип ата-энемдин, жигитимдин көзүн карайм? Балким аны бузулган деп эсептесечи? Ошондой эле аял милицияга арыз берсе, аны таап, жазасын беребиз деп коркутушу ыктымал. Анын үстүнө аялдар укук коргоо органдарына ишенишпейт. Аялдардын айрым бөлүгүнүн пикири боюнча, укук коргоо органдары менен соттор коррупциялашкан. Эгер алардын колунда жок болсо, жабырлануучу тараптын сөзүн укпайт деген пикирде. Сот адилеттигине тоскоол болгон дагы бир стереотип: зомбулук учурунда күбөлөр жок болсо, көпчүлүк жапа чеккендер өздөрүнүн чындыгын далилдей аларына көзү жетпейт. Зомбулукка кабылган аял милицияга кайрылса дагы, сексуалдык зомбулук боюнча тергөө дайым эле дыкат жүргүзүлбөйт. Тергөөчү купуялуулукту сактай бербейт. Аял ага болгон кол салууну айтып берүү менен болгон окуяны көз алдына улам-улам элестетүүгө аргасыз болот. Ал эми иш коомдук талкууга өткөндө: өзүң күнөөлүүсүң, эмнеге кечке калдың, аябай эле ачык кийинип алгансың, эч ким сени мажбурлаган жок, өзүң бардың да эркек менен деп аялдын өзүн күнөөлөшөт. Кээ бир учурда жапа чеккен аялдар болгон окуяга өздөрүн күнөөлүү деп ойлошот. Бул сексуалдык зомбулуктан жабыр тарткан кыз келиндердин сот адилеттигине жетишүүдө тоскоолдуктарга дуушар болорун көрсөтүп турат. Кылмышкер көп учурда жазасын албай келет жана жыйынтыгында сот тутумуна болгон ишенимди төмөндөтөт. Жыйынтыктоочу кортунду: зордуктоого кабылгандардын көбү милицияга арызданышпайт. Зордуктоонун курмандыктары милициядан колдоо товарына ишенишпейт жана коомдук талкуудан уялышат. Аялдардын укугу жана психологиялык абалы көпчүлүктү ойлондурбайт. Купуялуулук укугу бузулуп, зордуктоонун курмандыгы болгон адамдарга карата сылык мамиле жасалбайт. Гендердик стереотиптер аялдардын сот адилеттүүлүгүнө жетүүсүнө тоскоол болот. Чара көрүлбөгөн кылмыш кайра кайталанышы толук мүмкүн. Гендердик стереотиптерди тамыры менен өзгөртүү керек. Ошондой эле жабырлануучуга карата сот, укук коргоо органдары коомчулук тарабынан кайрылуунун маданиятын киргизүү зарыл.